Sandаған жылдыз жылтылдап саманшының жолында, жерменен көктің танау айларына чоғатқан құдық дүйнеден, желмаян зымыратып жеткен ғайып жұлдыз ұшқандай болды бе. Улуттук Манас театры көрүүчүлөргө Айкөлдүн аманаты аталышындагы алгачкы спектаклин тартуулоо алдында турат. Учурда даярдык иштери кызуу жүрүп жаткандыктан артисттер күн сайын тынымсыз даярданып жаткан маалы. Театрдын жетекчиси Азиз Биймырза уулу бир жыл ичинде театр бир топ алгылыктуу иштерди аткарып, эмгиментип Манас жөнүндө спектакль көрсөтүп жаткандыгы дагы жөн жеринен эмес экендигин айтат. Бул эми буга чейин да кыргыз театрларында болуп келген, бирок ошолордун ичинен Манас темасынын тегерегинде мындай притча жанрындагы, жаңы бир көз караштагы, музыканын коштоосундагы, Манас эпосун жайылтуунун дагы бир багыты катарында иштелген спектакль. Бул спектаклдин эң чоң артыкчылыгы баса белгилеп айта турган жерибиз бунун драматургу, пьесанын автору дагы өзү, койгон киши дагы өзү. Анан ал киши театр ишмери гана болбостон, бул Манас дүйнөсүнүн ичинде кайнап жүргөн, биздин манасчылардын ичиндеги биздин ички чарбабызды билген адам болгондугу менен биз мактана алабыз дегенибиз. Тыныбек Манасчынын небереси Табылдактановдун коюп аткандыгы, Манас театрынын эң алгачкы спектакли аталыш Айкөлдүн аманаты болуп аткандыгы дагы символикалуу. Айкөлдүн аманаты аталышындагы притча жанрындагы спектакль Кыргыз Республикасынын эл артисти Табылды Актановдун калемине таандык. Эки тизгин бир чылбыр дегендей режиссерлукту дагы өзү колго алган. Биз Манас дүйнөсүн азыркы коомго театр көркөм дүйнөсү аркылуу жеткирбесек, жалгыз адам отуруп айтып жеткире албайт дейт автор. Манас деп кыйкырганда ошого жараша иш кылышыбыз керек. Ошол үчүн Айкөлдүн аманаты деп ошол үчүн аталат. Бул Айкөлдүн аманатын biz teatr görkөm düynösü katar menen жеткирбесек, мындай азыр жалгыз отуруп алып Манасчы катар айтып отуруп жеткире ала турган эмеспиз. Анткени баягы таш жаап атса дагы Саякбай Манасын бүткүчө кетпейм деп отурган эл жок азыр, көрүүчү жок. Азыр Саякбай атаң тирилип келиптир. Манас айтат десе, филармонияга чогулуп барабыз дагы, анан кийин 10 minut, 7-8 minuttan keyin tajabanan echke Manas ayta berет экен деген акыбалга келгенбиз. Аталган спектакль 4-декабрь күнү Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук драма театрында көрүүчүлөргө тартууланат. Кирүү акысыз. Белгилей кетсек, 4-декабрь республика боюнча Манас эпосунун күнү деп 2015-жылдан бери белгиленип келет. Манас эпосун сактоо жана жайылтуу, өлкөдө Манас таанууну өнүктүрүү, манасчыларга өкмөт тарабынан колдоо көрсөтүү максатында кабыл алынган. Гүлзада Абдрахманова, Даниил Түменбаев, 7 канал.